Бишкекте таң атпай кызганычтын айынан үрөй учурган окуя болуп келин каза болду. Бүгүн эртең менен саат 5-терде күйөөсү аялын бычактап өлтүрүп, андан соң өз жанын кыюуга аракет кылган. 27 жаштагы аялы эсине келбей ооруканада каза болгон. Анын денесинин оң жеринде сайылган бычактын изи табылган. 34 жаштагы күйөөсү реанимацияда. Аялдын ортосунда 2 баласы бар. Текшерүү жүргүзүү үчүн милиция кызматкерлери окуя болгон жерге барышкан. Анда Ширалиев көчөсүндө жайгашкан жеке үйлөрдүн биринде 27 жаштагы келинди 34 жаштагы күйөөсү кызганычтан улам бычактап, өзүнө дагы кол салганы белгилүү болгон. Алар туугандары тарабынан ооруканага жеткирилген. Учурда палатада аны милиция кызматкерлери кайтарууда. Поезд КамАЗды сүзгөн. Кайыңдыда поезд КамАЗдын чиркегичин сүзгөнү айтылды. Кырсык бүгүн эртең менен болгон. Жүк ташуучу унаа заводдон кызылча ташып бара жаткан. Оң колун бетон аралаштыргыч жулуп кеткен. Бишкектик дарыгерлер бетон аралаштыргычка кирип, жулунуп кеткен кишинин колун сактап калышты. Бейтап оор абалда борборго башка аймактан жеткирилген. Тез арада операция жасалып, колу тегилгенин бизге улуттук госпиталдын хирургу Акбар Жороев билдирди. Уникалдуу операция 3,5 саатка созулган. Учурда бейтаптын абалы канааттандырарлык экени маалым болду. Бак, Фронтайда сүйлөгөн аксакал көрүнбөйт. Урматтуу Москва шаарындагы мекенештер, чет элдик мыйзамдарды сактап, документтериңизди тактап алыңыздар. Россияда каттоого туруу, регистрация, трудовой договор, метнишка, ННН, СНИЛС, ОМС, ЛМС, справка 86, айдоочулук күбөлүк, диплом, ишенимдүү жана таза, 100% кепилдик бар. Документтик иштерди кандай көйгөй жаралса, бизге кайрылыңыздар. Эң башкысы чек арага кирди чыкты кызматыбыз бар. Толук маалымат алуу үчүн +7968 353 95 34 номерине байланышыңыз. Саян мырзага кайрылыңыздар. Ассаламу алейкум. Кандай саламат жүрөсүзбү? Жакшы. Мен сизди издеп атпаймынбы? Ооба. Жолукпай калдым эле. Мен эми умрага барып келдим. Жакшы, кабыл болсун. Жакшы, рахмат. Умрага барып, элибизден сурадым. Ынтымакты бер, рызкы бер элибизге. Бардыгы жакшылыктарды берген Кудайым. Анан эми сизден сурадым эле мына айылды бердиңиз. Рахмат сизге. Мен ойлогондон 10 ашыгын бердиңиз. Урматтуу президент. Саламат болуңуз. Рахмат болуңуз. Рахмат. Мынакей шайлоо системасын биз автоматташтырдык. Илгеркидей бюллетендерди чыгарып алып, анан КамАЗдап региондорго жеткирип, аны түнү менен милиция кайтарып отуруп, анан ашыкча чыгарып, анан пачкалап салып ушундай болчу. Эсиңиздерде да бир талапкердин добушун экинчи талапкерге кошуп санап ушундай болчу. Азыр бүт автоматташтырылган, эч ким андай кыла албайт. Мүмкүн эмес жасаганга. Шайлоону кандай шайлаш керек экенин биз бардыгын жолго койдук. Эми шайлоочулар сиздер өзүңүздөр оңолушуңуздар керек. Добушуңуздарды сатпашыңыздар керек. Ким акча сунуштап келсе, 1000 сомбу, 5000 сомбу, 10.000 сом берсе да ошол акча менен алып туруп башка чабышыңар керек. Мына деп. Анткени силер ошо добушуңарды сатып, өзүңөрдүн эртеңки 5 жылдык тагдырыңарды кошо сатып коюп атасыңар ошону менен. Мен жалгыз жеңе албайм добуш сатып алып аткандарды. Мына силер жеңесиңер. Силер ар бириңер ошого жардам беришиңиздер керек. $4,500 чогулду. Буйруса да $35,500 калды. Кайрымдуулугуңуздарды токтотпостон бүгүн көрүп турган болсоңуздар сөзсүз түрдө ушул кызга эхсан кылып кетиңиздер. Алланын ыраазычылыгы үчүн 20-ноябрь 2024 жылга сөзсүз түрдө бир отчет кылып сиздерге айтам. Ушул кайрымдуулугуңуздардан жазбаңыздар. Аябай чоң бир суммаларды которуп, Алланын ыраазычылыгы үчүн токтотпогон инсандар бар экен. Барыңыздарга Алла ыраазы болсун. Бүгүн туруп ушул терминалга барып дагы да улантыңыздар туугандар. Ушул кыздын жакшысы болуп кетүүсү үчүн. Кабат сен эми банкың дагы бир жолу кайталап айтып берсең, 0554 00 70 84 эми банк номерим. Махаббат Б деп чыгат. Урматтуу эл журт, жардам берип коңуздарчы, кыйналууда. Сураныч, Алла ыраазы болсун сиздерге. Ушинтип боорунан кан аралаш суюктуктар чыга баштаптыр эми. Кайдыгер карабастан биз көппүз, миллиондогон, 100 миңдеген адамдар көрүп атат. Ошолордун арасынан бир аз эле каражат которуп кеткендер болсо деле, бир 100 миң адам бир 100 сомдон салып койсо да 1 миллион болот экен туугандар. Ушинтип токтотпосо, эгерде колуңуздарда көбүрөөк болгон болсо, анда көбүрөөк таштап койсоңуздар да ушул кыз үчүн жардам болот. Эгерде ашып кала турган сумма болсо, аны сөзсүз түрдө эжекебиздин айтуусу боюнча ушул башка ооруган муктаж инсанга
өткөрүп берет эжекебиз өзүнүн колу менен. Анда бүгүн көрүп турасыздарбы, анда сөзсүз түрдө барып терминалга барып серикпестен туруп ушул кызга ыхсан кылып кетиңиздер. Азыркы учурда туугандар махабаттын салмагы 43 килограммга жетиптир, арыктап. Келгиле, эми ушул кичинекей кызыбызды колдон келген жардамды берип сактап калайлы, Алланын ыраазычылыгы үчүн. Айдоочу тыгындан кутулам деп айыпка жыгылды. Бишкекте айдоочу шашып бара жаткан патрулдук унаанын артынан ээрчип, тыгындан өтүп кетүүнү көздөгөнү видеого түшүп калган. Бирок амалкөй айдоочуга инспектор жол эрежесин бузгандыгы үчүн айып пул салган. Россиядан аскердик жабдууларды алып келишти. Россия Оштогу аскер бөлүккө курал-жарак жана аскердик техниканы тейлеп, оңдоо пунктуна жабдууларды тапшырды. Салтанат аскер бөлүктөрүнүн биринин базасында өттү. Делегацияны Россиянын коргоо министрлигинин өкүлү генерал-майор Виктор Шевцов жетектеп келген. Кут конушунда свет жок болуп атат 2 суткадан бери. 3 суткадан бери. Саламатсызбы? Самчы Кыдышевич, сизге кайрылабыз биз. Мына Новополка 100га Кут конушунда 1-май районуна караштуу Кут конушунда аэропорттун жанында айылда турабыз азыр. Биз бүгүн 4-же 5-чи күнү свет жок отурабыз. 5-чи күн. Эменин аба ырайынын болсо акыбалы бул. Кар жаап, уже кыш келип, балдары болсо үйдө мына ысык чай иче албай отурат. Бuyakta eldir. Biz ушул өкмөттөн талап кылабыз, рейстен талап кылабыз, ЧУПСтен талап кылабыз. Биздин трансформаторубузду же болбосо жакшылап капремонт кылып берсин, же болбосо УКС мэрияга караштуу УКС сиздерге дагы кайрылуу. Биздиге келе турган 3 типи 630 тыпылардан 3-өнү бизге эртелетип коюп бериңиздер, бияка ишке киргизипчи. Дагы атаңа бар, энеңе бар деп жүрө бербесин. Свет керек бизге, свет керек. Караңгыда турабыз, караңгыда бардык. Элдин баары 21-чи жылында жашап атабыз. Мына өзүңөр айтмакчы, азыр биздин айылбашыбыз даректи айтып кетти. Биздин жашоо шартыбыз свет менен суу чыгат, свет менен биз жашайбыз. 5 күндөн бери свет жок, балдарыбыз суу жок, ысык чай, ысык тамагы жок. Эл чыгууга мажбур болду. Ошого силерден сураныч, тез аранда келип, анан кийин мен биринчи жолу угушум, 21-жылында жашап атып, эртең келебиз, бүгүн келбейбиз, бүгүн кечкери келдик деп. Силер биз жаңы коом, жаңы жашоо, сонун коом куруп атабыз да. Мынакей кар жаап атат, жамгыр, свет жок. Аябай сонун телегей тегиз кыргыз сонун жашоо кылып атат. Силерге рахмат. Азыр бул жерде светтин маселеси мынандай дагы да. Светтин маселеси баланска өткөн. Тыпылардын баардыгы баланска өткөн. Абоненттер да баланска өтүп, мой свет аркылуу азыр төлөп баштадык. Бирок бизди услуга кылып караган рейс жок болуп атат, рейс өзү.